Батаева Назгүл, Красноярск шаарындагы Кыргыз улуттук маданий автономиясынын төрайымы, кесибим боюнча юрист. Баардык бүгүнкү биздин чогулуп атканыбыздын негизги себеби бул Бүткүл дүйнөлүк кыргыздардын конгрессин өткөрүү болчу. Мен ойлойм, биздин дүйнөнүн төрт бурчунан келген баардык кыргыздарыбыздын эң кыйын, мыкты кыргыздар, мыкты биздин мекендештерибиз, баарыбыз чогулдук деп ойлойм. Ошондуктан баардыгынын ишине ийгилик каалап кетмекчимин. Ошондой эле бүгүнкү болуп аткан конгресстин жыйынтыгы ар бирибиздин жүрөгүбүздөн чыккан, жүрөгүбүздөн эңсеп жүргөн кыргызды бириктирүү, ынтымакка чакыруу болсо керек эле. Ошол жыйынтыктын баардыгы негизи элдин баары чогулгандан кийин баардыгыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарат дегендей, кыргыздардын баардыгын бириктирип, ынтымакка чакырып, мындан аркы жумушубуздун баардыгын өтө маанилүү, зор жеңиштиктерге жетип, бир ийгиликтерге жетип, кыргыздарды бириктире алсак деген ниеттебиз. Анын менен бирге биз баардыгыбыз, Россиядан келген өкүлдөрүбүз, Россиянын да баардыгын бир жеңден кол чыгартып, карматып, ушул конгрессте бир чоң канаты кылып бермекчибиз деп эле эсептеймин. Ошондуктан бүт эле биздин Кыргызстандагы мекендештерибиз, Россияда жүргөн, башка эле дүйнөдө жүргөн, кайсыл жерде жүрбөгөн мекендештерибизге кааларым бул биримдик, ынтымак, иштеринде ийгилик. Бирок кандай гана абалда, кандай гана учурда жашашпасын, баардыгына кааларым кыргызстанга кайтып келишсин деп.